аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. 27 мартта Ош, Токмок, Кемин, Каракол, Майлуусу жана Балыкчы, ошондой эле 20 ашык айылдык кеңештерге гезеттеги жана мөөнөтүнө мурда шайлоо өткөрүлдү. Биринчи жолу жергиликтүү деңгээлдеги шайлоолордо автоматтык түрдө өзү санап берүүчү урналар колдонулуп, 271 000 кыргызстандыктар күн мурунтадан өздөрү тууралуу биометрикалык идентификация менен добуш беришти. Аймактарда катуу күрөш орун алды. Шайлоого 24 саясий партия катышышты. Алардын арасында аймактык деңгээлдеги жана бийлик партиялары СДПК, Атамекен, Республика Ата Журт, Өнүгү Прогресс, Кыргызстан жана Бир Бол саясий партиялары катышышты. Борбордук шайлоо комиссиясынын башчысы Туйгуналы Абдраимовдун айтымында республика боюнча добуш берүүгө жалпы шайлоочулардын 56% катышышты. Кеминде 53%, Токмокто 56%, Ош 60%, Балыкчы 52%, ал эми Караколдо болсо шайлоочулардын 43% добуш берүүгө келишкен. Все избиратели участки были оснащены. Шайлоо кынтыксыз өттү. Алгач жаңы технологияны колдонуудан улам бир аз көйгөй жаралып, анын баары өз убагында чечилди. Шайлоо участоктору мамлекеттик катуу кызматы тарабынан тиешелүү техникалар, ноутбук, ар бир адамдын бармагынан өздүк белгисин алуучу аппараттар менен өз убагында камсыз болуп турду. Биз болсо ар бир шайлоо участоктарын автоматтык түрдө добуштарды саноочу урналар менен үзгүлтүксүз камсыз кылып, ал тургай жаңы технологиянын тилин билген адистерди бардык зарыл болгон участоктарга жөнөтүп турдук. Местный кеңеш выборы прошли спокойно в штатном режиме. Деп билдирди Абдраимов. Алдын ала маалыматтар боюнча Караколдо биринчи орунду Табылга, экинчи орун СДПК, үчүнчү орунду Кыргызстан, төртүнчүгө Республика Ата Журт, бешинчи орунду Өнүгү Прогресс алышты. Баары болуп шаардык кеңешке 5 партия келишти. Балыкчыда болсо биринчи орунду Замандаш, андан соң Кыргызстан, Республика Ата Журт, СДПК, Өнүгү Прогресс алышты. Кеминде биринчи орунду СДПК, андан соң Республика Ата Журт, Замандаш, Өнүгү Прогресс жана Улуу Кыргызстан. Токмокто болсо 37% добуш алып СДПК биринчи болду. Андан соң Кыргызстан Адилеттүүлүк партиясы жана Раш партиялары алышты. Коомчулуктун бүйүрүнүн Кыргызстандагы чоң шаарларынын бири болгон Оштогу шайлоо өзүнө бурду. Биринчи орунду шайлоочулардын 30% добушун алып СДПК алды. Андан соң Кыргызстан, Мекеним Кыргызстан, Республика Ата Журт, Бир Бол, Өнүгү Прогресс келишти. Майлуусуда болсо Республика Ата Журт, СДПК, Өнүгү Прогресс, Атамекен шайлоонун эң соңку жыйынтыгы келерки аптада жарыяланат деп билдиришти борбордук шайлоо комиссиясынан. Шайлоодо өтө олуттуу мыйзам бузуулар орун алган жок. Баш аягы 80 шайлоо участогунда добуш берүүгө көз салган таза шайлоо бирикмеси добуш берүү учурунда техникалык жана уюштуруу маселелеринде гана мыйзам бузуулар орун алганын айтышты. Техникалык себептерден улам айрым шайлоо участкаларында добуш берүү 1 саатка, айрым жерлерде бир нече минут кеч башталдыгын катташкан. Были зафиксированы. Мисалы Ош шаарында 6 участокто добуш берүү мыйзамда көрсөтүлгөндөн алда канча кеч башталган. Добуш берүү учурунда да мыйзам бузуулар катталган. Биз шайлоо комиссия мүчөлөрүнүн даярдыксыз экенин байкадык. Алардын айрымдары мыйзамдагы эрежелерди билбей тургандыгы аныкталды. Көп мыйзам бузуулар шайлоо участокторунан сыртта орун алды. Происходило вне участков. Деген оюн ортого салды аталган бирикменин мүчөсү Эдирбова. Акча баарын чечет. Мындай пикирде көпчүлүгү кошулат. Айрыкча өздөрүнүн добушун саткан атуулдар. Борбордук шайлоо комиссиясынын башчысы жана таза шайлоо бирикмеси айрым добуш сатып алуулар боюнча айтышты. Учурда мындай фактылар боюнча тергөө органдары иш алып барышууда. Мыйзам боюнча үгүт иштери добуш берүүгө 24 саат калганда токтотулат. Бирок Эдирбованын айтымында бул мезгилдерди укук коргоочуларга ар кандай жерлерде добуштарды сатып алууланып жаткандыгын кабарланып турду. Бир добуштун баасы ар кандай жерлерде ар түрдүчө. 500 сомдон 2000 сомго чейин жеткен учурлар катталды. Зафиксировали один факт в городе Ашин. Биз Ошто бир фактыны каттадык. Белгисиз бир аял эл ташыган чакан автоунанын ичинде элге акча тараткан. Биздин өкүлдөр барышат.
Ал аялды жананын автоунаасын сүрөткө тартып алышкан. Ошондой эле шайлоо участоктарынын жанында шайлоочулардын тизмесин кармаган адамдар жүрүшкөндүгүн жана алар тиешелүү адамдардын добуш берүүгө келген же келбегендигин текшерип жүрүшкөндүгүн байкашкан биздин өкүлдөр. Бул фактылар боюнча биз номер 5272 участогундагы орун алган окуя боюнча тартип коргоо органдарына кайрылдык. Ошондой эле бул факт боюнча бирикме сотко кайрылдык. Учурда жооп күтүүдөбүз. Органы правоохранительные деп билдирди бирикмеден. Белгилеп кетүү үчүн нерсе, бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда добуш сатып алуу боюнча эч бир адам жоопко тартыла элек. Мындай көйгөй абдан маанилүү жана коркунуч жаратууда, мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаевдин айтымында. Мындай учурдан качан гана атуулдарыбыз аң сезими жогорулаганда арылышыбыз мүмкүн. Азырынча мамлекет башчынын коомчулукка добуштарын акчага, арака сатпагыла деген чакырыгына натыйжа бербей келет. Саясат таануучу Тамирлан Ибраимов бул жаатта мыйзамдын механизмдерин катуу аткарылышына зарыл деп эсептейт. Тартип коргоо органдарын ишин күчөтүү керек. Экинчиден, мыйзамды катуу аткарышыбыз керек. Тилекке каршы добуштарды сатып алуу жөнүндө көп угуп жатабыз. Бирок бүгүнкү күнгө чейин эч ким жоопкерчиликке тартыла элек. Бул тартип коргоо органдарынын кызматкерлеринин жакшы иштебегендигинен кабар берет. Бул жерде эмне басымдуулук кылат? Добуштарды сатып алган адамдарды табууну каалабагандыкпы? Же эмне болуп жаткандыгын көрбөй жаткандыкпы? Муну тактоо керек. Экинчиден, эгер шайлоочулар өз добуштарын сатууну каалашса, анда алар ар кандай жол табышат. Ошондуктан бул көйгөйдү 100% жок кыла алабыз десек, анда бул эрдемсинүүчүлүк болмок. Дейт эксперт. Анын пикиринде шайлоочулардын 15-25%ына чейин акчага алданбай таза шайлоого даяр. Бирок алар же шайлоого барышпай же овочолонуп бөлүнүп калышкан. Эгер электораттын ушул бөлүгүн чогулта ала турган партия пайда болсо, анда бул бир топ кадам алдыга карай илгерилөө болмок. Бирок шайлоочуларды сатып алуу сыяктуу негативдүү көрүнүштөр менен катар эле өз жүрөгү менен добуш берүү каалаган адамдар бар экендиги көрсөткөн башка бир система курулуп жаткандай. Ошондой эле чыныгы таза, мыкты идеологиялык фундаменти бар, артынан элдерди ээрчите ала турган партияга талап бар экендиги ачык эле көрүнүп турат. Саясаттануучу Игорь Шестаков азырынча биздин саясий партиялар шайлоо алдындагы программалар менен элдин добуштарын алышып, өз талапкерлерин парламентке өткөрө алышпайт деген пикирде. Это еще отголоски тех времен. Мүмкүн бул элди шайлоо болгондон кийин кимдир бирөөгө бир нерсе бериш керек дегенге үйрөткөн өткөндүн сабактары болуп жүрбөсүн. Албетте муну алмаштыруу керек. Добуш сатып алуулардын натыйжасында бизде жөндөмсүз депутаттар пайда болду. Бул өз кезегинде жөндөмсүз жергиликтүү бийликтин түптөлүшүнө жана негизги экономикалык маселелердин чечилбей топтолушуна алып келет. Прежде всего экономических проблем. Дейт ал. Эксперттер жергиликтүү кеңештерге жеңип чыгуу бул күчтөрдүн жана каражаттардын андан ары бөлүнүшү деп белгилешүүдө. Бул жеңиш жакындап жаткан 2017-жылы боло турган президенттик шайлоонун алдында өзгөчө актуалдуу болууда. Болуп өткөн шайлоодо каржылык жана административдик ресурстарга ээ учурда бийликте турган партия жеңишке жетишти. Социал-демократтар жана Республика Атажурт партиясы бардык 6 шаарда тең, ал эми Кыргызстан партиясы 4 шаарда. Өнүгүү прогресс партиясы 5, Бирбол жана Ата Мекен партиялары болгону 1 шаарда добуш алышты. Ошону менен катар бир катар шаарларда аймактагы партиялар көп добуш алышты. Мисалы, Каракол шаарында Табылга партиясы көп добуш ала алды. Эгер өткөн шайлоолорго эске сала турган болсок, анда Жалал Абадта аймактык өнүгүү партиясы өзгөчөлөнгөн эле. Учурда саясий биригүүлөр кеңешилип жана коалициянын бир бөлүгү болууда. Тамирлан Ибраимов учурда бийликте отурган партиялардын жеңилиши жарандардын аларга карата белгилүү бир канааттанбагандыгынан кабар берип турат. Бул сыноолор, эгер кыйыр айта турган болсок, президенттик шайлоодо кайсыл саясий күчтөр үстөмдүк кылаарынан кабар берет. Анткени жергиликтүү шайлоолор белгилүү бир деңгээлде алардын рейтингин көтөрүп койду. Дейт ал. Жалпысынан күчтөрдүн арасында чоң саясий атаандаштык бар экендигин моюнга алышыбыз керек. Шайлоого 20дан ашуун партиянын катышышы ушундай кабар берет. Шайлоо процессинин жүрүшү өз кезегинде саясий биригүүлөрдүн аймактык деңгээлдеги кадыр баркын аныктайт. Бул саясий күчтөрдүн рейтингин сыноо болуп саналат. Жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоонун маанилүүгү талашсыз. Анткени тигил же бул аймактын гүлдөп өнүгүшүнө ошол депутаттардан көз каранды. Дал ошол шаардык жана айыл кеңештеринин депутаттарына карапайым адамдарга жакын жана алардын көйгөйлөрүн алар күн сайын чечип турулары шарт. Материалды Атайын Айдабыл пиар үчүн Айганыш Абдыраева даярдаган.
Кечилер, тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.